Ысык-Көл айлама жолунун Корумду Балбай Баатыр тилкесин реконструкциялоон алкагында бир катар курулуш иштери аткарылып жатканын кабарланды. Подрядчы China Road and Bridge Corporation ишканасы жолдогу топурактын үстүнкү катмарын тазалоо жана алып салуу, эски асфальт жолду фрезерлөө, эски асфальт бетон төшөлмөсүн жумшартуу жана демонтаждоо иштерин аткарууда. Учурдагы темир-бетон электрмамбаларын демонтаждоо жана аларды утилизациялоочу жайга жеткирүү, суу түтүктөрүн жылдыруу боюнча иштер башталды. Реконструкциялануучу жол Ысык-Көл айлама жолунун 104-чакырымынан 184-чакырымына чейинки Корумду Балбай Баатыр тилкеси жолдун жалпы узундугу 79,3 чакырымды түзөт. Аталган долбоордун курулуш мезгили 2024-жылдан 2027-жылы бүткөрүлөт жана кепилдик мөөнөтү 3 жыл болмокчу.